КМШ Европа өлкөлөрүнөн сырткары Канада, Мексика, Египет, Кытай, Түркия, Монголия, Япония, Пакистан, Корея өлкөлөрүндө кыргыз элинин дөөлөттү кадимки үч кыл комузу менен Кыргызстандын атында аңгазалап келген комузчу Самара Токтокунова эмгек баатыры артыкчылык даражасына ыйгарылды. Жалпы кыргызстандыктардын сыймыгына айланган Самара эжебизди кимдер гана билбейт. Эмгек баатыры Кыргыз Республикасынын артыкчылык даражасы ыйгарылсын. Токтокунова Самар Бүбүгө комузчу Молдо Басанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясынын кыргыз салттуу музыкасы жана эл аспаптар кафедрасынын профессору.